Түштүк Кореяда мындан 3 жыл мурда чөгүп кеткен Сеул паромун суу астынан алып чыгышты. Анда кырсыктан 300'ден ашуун киши каза болгон эле. Алардын басымдуу бөлүгү мектеп окуучулары болгон. Кемени чыгаруу операциясы 22 март күнү кечке маал башталган. Андан бери адистер күнү-түнү иш алып барып, анын жүрүшүн кырсыкта каза болгондордун жакындары келип карап турушту. Паром чөккөндө 9 адам дайынсыз жоголгон болчу. Эрте менен паромду суу бетине чыгарды деген маалыматты угуп, өзүмдү коерго жер таппай калдым. Жоготкон кызым кайра келбесе да, менин ичимде кызыл земи суу астында калбайт, аны табамын деген ой айланып туруп калды. Кеме суу астында 44 метр тереңдикте жаткан. Эми адистер паромду жүк ташуучу кемеге жүктөп, жакынкы аймактагы портко жеткизишет. Андан ары иликтөө иштери жүргүзүлмөкчү. Сеул паромы 2014 жылы 16 апрелде чөгүп кеткен. Анда бортто 476 киши болгон. Алардын арасынан 172'си гана аман калышкан. Калган 304'ү каза тапкан. Андан сырткары дайынсыз жоголгондору да бар. Каза болгондордун басымдуу бөлүгү мектеп окуучулары болчу.